Саламатсыңар, бөбөктөр! Жомок маалы уктуруусуна сер. Бүгүн кыргыз элинин «Жоомарттык» деген жомогун угасыңар. Илгери илгери өткөн заманда бир падыша болуптур. Анын 40 вазири бар экен. Бир күнү падыша вазирлерин чакыртат: «Эй, вазирлер, айткылачы, жоомарттык мал менен болобу же баш менен болобу?» «Ханым, жоомарттык мал менен болот да. Малы жок болсо, кантип жоомарттык болот?» Көпчүлүк вазирлер ушинтти: «Жоомарттык мал менен болсо, мал да силерде, дүйнө да силерде. Үчөөң биригип, бир падыша элге той өткөргүлө. Падышанын айтканын эки демек беле». Ошентип той башталат. Тойду башкарган үч вазир болот. Той аяктар күнү падыша думананын кийимин кийип, башына телпек кийип, колуна аса таяк алып, ийнине куржун асынып, ак уруп, биринчи вазир башкарып жаткан тойго барат. Вазир аны көрөт: «Эй, думанага кайыр секет алып чыккыла!» Кызмат кылгандарга буйрук берет. Тойдун түрдүү тамагынан табакка салып чыгышат. Думана тамактарды куржунуна салып алып, экинчи вазир башкарып жаткан шаан чөкөткө барат экен. Ал дагы думананы үйгө киргизбестен, кайыр садаганы берип, сырттан жөнөтүп жиберет. Ошентип думана үчүнчү вазирге барат. Кайыр садага сурап, анан үйгө конуп кетүүнү суранат. «Болбойт, үйдө төрө мырзалар бар, сен жата турган орун жок, кирбей эле кой». Ошентип вазир киргизбей коет. Ошондо думана караңгы киргенине карабастан, көчө менен жүрүп отуруп, акыры бир жесир кемпир менен жетим баланын кара алачыгына туш келет. Бала сыртка чыгып, думананы көрөт: «Энеке, энеке, тигинде думана турат, кондуралыбы?» «Макул, айланайын, думана болсо, үйгө киргиз». Думана үйгө кирип, жайланышып олтурат. Бала бир байга 3 жыл малай жүрүп, ошол күнү акысына 10 кой алып келиптир. «Энеке, конокко бир кой соелу э?» Энеси макул болот. Койду союшат. «Мага эки эле бөйрөгү керек, калган этин жебейм». Ошентип думана айтса, тигилер таң калат: «Эки бөйрөккө да киши тоебу? Андай болсо, 10 койду тең соеюн, 20 бөйрөк болсун». Кемпир ушинткенде, тиги бала койлордун баарын союп, думанага 20 бөйрөгүн берет. Думана ак батасын берип, конбостон андан ары жүрүп кетет. Эртеси хан өзүнүн падышалык таажысын кийип, той башкарган үч вазирин чакырып алат: «Тойду кандай тараттыңар, ыя? Бай, кедей деп бөлгөн жоксуңарбы? Тойго думаналар келдиби? Аларды да жакшы коноктоп узаттыңарбы? Кана, айткылачы». «Падышам, тойду абдан жакшы узаттык. Келген меймандарды даражасына карап бөлгөн жокпуз. Думаналарга кайыр садак берип, чапан кийгизип узаттык. Абдан ыраазы болуп кетишти. О, бул элдин баары тең ыраазы болду. Менин байлаткан 10 коюм бар эле, түндө жок. Уурдаган ууруну таап алдым, алып келгилечи». Хан вазирлерге буйрук берет. Вазирлери ары чапкылайт, бери чапкылайт, акыры базарга барышат. 10 койдун этин жаңыдан сата баштаган баланы көрөт. Койду уурдаган ушул экен дешип, аны падышанын алдына алып келишет. «Эй, падышам, кой табылды, мына уурун алып келдик». Бала малай жүрүп, 3 жылдык эмгегине 10 кой алгандыгын, үйүнө жаңы келгенде бир думананын келгендигин, ал бөйрөк гана жейм дегенинен 10 коюн бүт союп, бөйрөктөрүн думанага бергендигин айтып берет. Падыша вазирлерине баягы кайыр садагаларын көрсөтөт: «Ушуларды ким бергенин билесиңерби?» «Биздин дасторкондун жемиштери турбайбы, тойго келген думанага бергенбиз». Ошондо падыша өзү думана болуп, тойго баргандыгын, коноюн десе, төрөлөр, мырзалар бар, орун жок деп кубалап кондурбаганын айтып берет. «Вазирлер, жоомарттык мал менен болот бекен же баш менен болот бекен?» «Жоомарттык баш менен болот экен. Мына 10 койдун бөйрөгү», — деп, баланын берген 20 бөйрөгүн алып чыгып, вазирлерине көрсөткөн экен хан. «10 коюн бир думанага союп берген бала жоомартпы же бир думананы сыйлап, бир түнү кондура албаган силер жоомартсыңарбы? Кана, айткылачы». Ошентип хан вазирлерин аябай уят кылыптыр. Падыша ошондо малай жүргөн баланы биринчи вазир кылып жанына алып алган экен, балдар. Экинчи жомок, балдар, «Жалкоо» деп аталат. Бир киши тоого чыгып отун алмакчы болот. Кечке дейре жеткидей тамак ашты аялына мыктылап даярдатып, балта, чот, аркан алып, күн кызыбай үйүнөн чыгат. Күшүнлөп бышылдап, бийик тоонун башына чыгып, бир аз эс алууну туура көрөт. Анан көк шибер чөпкө жамбаштай кетет. Топтоп өскөн карагандарды көз нуру менен санай баштайт. А тетиги караган бир боо, бул караган бир боо, ошентип 100 боого жеткире санап, көңүлү жайдары болот. Кайын оозу менен орогорбоюн, карагандарды эртелеп чаап алайын. Ордунан козголот. Күн төбөгө тийип келатыптыр. Түш болгон тура. Түштөнүп алайын, күн болсо узун. Кечке дейри 200 боо караган отун алыш деген эмне? Аялы түн жарымда туруп бышырып берген тамак ашын майда чайнап, ныктап жейт. Баягы курсагы тойгондон кийин көңүлү жумушту каалабай, кайра жамбаштай калып, карагандарды санай баштайт. Тээ караган бир боо, бул караган бир боо, тигиниси дагы бир боо. Санагы 200гө жетип кетет. Айлана көгүмдөнө баштаганда эсине келет. Капай, кеч кирип кеткен турбайбы? Майли, эртең деле күн бар. Балта, чот, арканын көтөрүп алган. Бир боо отуну жок, санагында 200 боосу бар. Кечки даамдуу тамакты ойлоп, шилекейин жутунуп, үйүн көздөй шаша жөнөйт. Бул адаты күндө эле кайталана берет анын. Ушундан улам бул лакап бүгүнкүсүн эртеңкиге, эртеңкисин бүрсүгүнкүгө калтырган жалкоолорго карата айтылып келе жатат, балдар.